Таширов атындағы үрөнчүлүк айыл чарба кооперативи Карасуу районуна караштуу Савай айыл өкмөтүндө 150 гектар аянтка кылкандуудан эгиндерин эккен. Эгин талаасында буудай, арпа, сафлор жана жүгөрү бар. Бүгүн буудай оору башталды. Буйруса быйылкы түшүмдү былтыркыга салыштырмалуу жакшы болот деген ниеттебиз. Мына бүгүн Кудай буйруп күздүк арпанын элита ардак сортун оорууну баштадык. Түшүм жаман эмес. Буйруса былтыркыга караганда дагы 5-6 центнерден жогору түшүм алабыз деген ниетте турабыз. Дан өсүмдүктөрүн тийиштүү техникалар оруп артынан чөйүн дароо жыйнап жаткан учуру. Дыйкандардын айтымында быйыл бышыкчылык эрте башталды. Ага күндүн ысыктыгы таасир эткен. Аталган кооперативдин ишмердүүлүгү менен өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев жеринен таанышты. Жылдын башында кичине кээ бир райондорубузда маселе болду. Үшүк боюнча гигиенал продукциясын сатуу боюнча дагы, мисалы эрте бышкан жана капусталар боюнча да кичине маселе болду. Бирок ойлоп атабыз, азыр рынктагы жалпы элибиздин турмушта мындай турукташып калды. Бүгүндөгү карантинден кийин турукташып баштады. Андан бул дан эгиндери буюрса мамлекет тарабынан дагы баягы сатып алуулар болот. Матрезервке сатып алуулар болот. Алдагы өзүнчө чечим чыгат. Буюрса эми азыр жаңы эле башталып атат бизге. Дыйкандарыбыз кырмандарына эгинин толтуруп алгандан кийин кургатып баягы анан өткөрүп мамлекет сатып алат да. Ошондой эле 50 гектар жерге сафлор майын берүүчү өсүмдүгү дагы эгилген. Жалпысынан 150 гектар аянтка эгилген дан өсүмдүктөрүн сугаруу үчүн суу насостору курулган. Түтүктөр аркылуу айдоо аянтына суга суу өз убагында жетип турган. Өткөн жылы Таширов атындагы айыл чарба үрөөнчүлүк кооперативи 46 центнер дан өсүмдүгүн жыйнаган. Быйыл дыйкандар 50 центнерге жакын түшүм алууну божомолдоп жатышат. Дан өсүмдүктөрүн жыйнап бүткөн соң май берүүчү өсүмдүктөрдү оруу планга коюлган. Жалпысынан биздин кооперативде 50-үгө чамалуу техникабыз бар. Буйруса бардыгы акыркы үлгүдөгү техникалар болуп эсептелет. Так, Германия жана башка Польша үлгүсүндөгү чыгарылган комбайндарыбыз бар, трактор техникаларыбыз бар, жанагы майдалоочу, айдоочу, мала салуучу шаймандарыбыз дагы акыркы үлгүдөгү шаймандар болуп эсептелет. Кырдаалга байланыштуу быйыл дан өсүмдүктөрүн көбүрөөк айдоо өкмөт тарабынан демилгеленген. Ош облусу боюнча быйыл өткөн жылга салыштырмалуу дан өсүмдүктөрү 2000 гектарга көп айдалып, жалпы 40000 гектар жерге эгилген. Анын 20000 гектары буудай, 20000 гектары арпа. Гүлнур Арапбай кызы, Эламан Акпаев, жаңылыктар.